Жаңы дагы бир платформа чыкты, достор. Бул жерде да сонун акчаларды тапсак болот экен. Попа Лайф, Краш Лайф, биз иштеген Амар сыяктуу эле бул бир приложение экен. Бул жерден «Мой» дегенди басып, мына «Логин» дегенди басабыз дагы, бул жерден Google аккаунтубуз менен катталып алабыз. Андан кийин «Продолжить» дегенди басабыз. Бул жерге никнейм жазабыз. Бул жерде «Female» дейбиз, аялдар. Бул жерге код жазабыз. Мынакей, кодду жазып кирип алдым. Сөзсүз түрдө реферальный кодду коюңуздар бул жерде. Так, эми бул жерден «Мой» дегенди басып, «Real person верификация» деген жерден өтүшүбүз керек. Разрешение беребиз бул жерден. Андан кийин «Стартты» басабыз дагы, мынтип верификациядан өтөбүз. Кайрадан эле ушул жерди басып, эми экинчи жерден өтөбүз. Бул жерге пароль жазат экенбиз. Пароль жазып, «Confirm» баскычын басып коебуз. Эми дагы кире турган болсок, мынакей, бул верификациядан өтүп калат өзү. Бул «Invite» деген жерден биз реферальный ссылкабызды алсак болот. Башка досторубузду да чакырып, бул жерден кошумча акча иштей алабыз. Регистрация болуп аткан учурда мына «Invite now» дегенди басып туруп, мен, мисалы, Арзугүлгө реферал болдум, ошонуку турат бул жерде. Могул кодду жазасыздар катталуу учурунда: BGZZXN дегенди. Андан сырткары мына «Invite» дегенди басып, бул жерден ссылкасын скопировать этип алсак болот. Андан сырткары бул жерден азыр биз «Reward» деген бөлүмдөн эмне заданияларды аткарабыз, көрсөк болот. Мына ушул заданияларды аткарышыбыз керек. Күнүнө 60 минутага 5000 монета берет экен. 10 адам катталса, баягындай ушул приложениянын ичинен 10 адамга катталсабы же биз катталсакпы, кыскасы, ушуларды берет экен. Бул жакта да VIP тарифтер бар экен. Виптерди алса, андан дагы түшөт экен. Мынакей, жалпы ушул заданияларды аткаруу менен бул жерден акча табабыз. Мал деген жерде эмне экен бул, билбейм. Бул жерден да акчабыз 10 доллар болгондо чыгат экен, аз эле болуп чыгат экен. Андыктан иштеп алгыла. Ушул приложениядан акча чыгаргандар бар экен. Бул жерде плюсту басып эле биз эфирге чыга беребиз. Бул жерде эфир эмес, только вечеринка. Мындай вечеринка ачып коебуз.